Апта ичинде болуп чыккан жаңылыктар топтом менен эфирде Оштунун жаштык теле студиясы. Студиядан мен Нурис Абдиев, саламатсыңарбы? Анда эмесе бүгүнкү чыгарылыштан кыскача маалымат. Окутуучулар өздөрүнүн адистик ишмердүүлүгүн жогорулатуу жана студенттерге заманбап билим берүү максатында биздин окуу жайда ачык сабактар өтүп жатат. Окуу жайдагы интеллектуу өнүктүрүү борборунун волонтерлору өздөрүнүн иш пландарына ылайык иш аракеттерди жүргүзүшүүдө. Университеттин ректору профессор Абидов Абдыкадыр Омарович окуу жайдын активист студенттери менен жолугушту. Кыргыз Республикасынын өкмөттүн миграция кызматынын өкүлдөрү келишип, биздин студенттерге миграцияга байланышкан баардык маалыматтарды беришти. Жыл сайын салтка айланып калган биз 21-чи кылымдын интеллектуалдарыбыз, жаш ойлоп табуучулардын кароо сынагы биздин окуу жайда өткөрүлдү. Ош технологиялык университети Ош билим берүү институту менен биргеликте орто мектептердин информатика предметинин мугалимдерине семинар өткөрдү. Кыргызстан элдеринин ассамблеясынын түзүлгөнүнө 25 жылдыгына арналган илимий конференция өткөрүлүп, бул иш-чарага областтагы баардык улуттун өкүлдөрү катышты. Ушул жана башка жаңылыктар бүгүнкү күндүн өзөгүн түзмөкчү, биз менен бирге болуңуздар. Ош технологиялык университетинин технологиялык коллежинин информатика, программалоо жана байланыш кафедрасынын ага окутуучусу Омарова Салтанат ачык сабак өттү. Ачык сабактын темасы браузерлердин негизги иштөө принциптери деген аталышта болуп, колдонма информатика багытында билим алып жатышкан студенттер катышты. Интернет бүткүл дүйнөлүк телекоммуникация тармагы, анын жардамы менен ар кандай форматтагы билдирүүлөрдө маалыматты сактоону жана алмашууну ишке ашырса болот. Ошондой эле түрдүү кызыкчылыктар менен бириккен адамдардын виртуалдуу байланыш айдыны. Бул максатты ишке ашыруу үчүн социалдык тармактар, тиркемелер, сайттар кызмат кылышат. Кардарларга керектүү маалыматты форматына карабай берүү үчүн атайын браузерлер иштелип чыккан. Бүгүнкү күндөгү эң популярдуу браузерлер Google Chrome, Microsoft Edge, Mozilla Firefox, Safari жана Opera. Келечекте маалымат айдыңында эмгектенүүнү максат кылган жаштарыбызга эң зарыл маалыматтарды берип, аларды заман талабындагы мыкты адис кылып чыгарууда биздин окуу жайдын жалпы жамааты биргеликте аракет кылып келишет. Биздин окуу жайда студенттердин интеллектуалдык деңгээлин жогорулатып, заманбап билим алууларына шарт түзүү максатында түзүлгөн интеллекти өнүктүрүү борборунун ачылганына бир жыл боло элек. Ачылганына аз гана убакыт болсо да, бул борбор өзүнүн жемишин бере баштады. Аталган борбордо билим алып, иш чараларына, сынактарга катышып, студенттер жакшы жетишкендиктерге жетишүүдө. Аталган борбор жарыялаган сынак жыйынтыкталып, жеңүүчүлөр аныкталды. Кененирээк кийинки материалда. Интеллект түшүнүгү латын тилинен которгондо акыл ой жүгүртүүгө болгон жөндөмдүүлүк. Сезим органдары тарабынан кабыл алынган нерселерди билимге айландырган же мурдагы билимди сынга алган жана акыл эстин функциялары, салыштыруу, абстракция, түшүнүктөрдү, пикирлерди, ой бүтүмдөрүн жана башкаларды пайда кылуу болуп саналат. Аталган функциялар ар бир адамда ар башкача кызмат аткарышып, бирин экинчисинен айырмаланып турат. Бирок ошол функцияларды ишке киргизүү үчүн ар бир адамга кандайдыр бир деңгээлде таасир этүүчү күчтөр болсо, ал адамдын акылдуулук жөндөмү өнүгөт. Биздин университетте билим алып жатышкан студенттердин интеллектуалдык деңгээлин жогорулатуу максатында интеллект өнүктүрүү борбору ачылып, бүгүнкү күндө бул борбордун катышуучулары белгилүү бир деңгээлде өздөрүнүн ар кайсы багытка болгон көз караштарын өзгөртө алышты. Негизи бул багыттар бир эле окуу жайда эмес, бир эле ошол академиялык сыныпта эмес, вообще турмуштагы негизги багыттардын бириле ушул. Чынчылдык, мисалы үчүн ишенимдүүлүк, адилеттүүлүк, сыйлымат, жоопкерчилик. Бизде турмушубузда, жашообузда эң керектүү болгон сапаттар жазылган да бул жерде. Анан биз кээде мындай болот, университетте биз мугалимдерден талап кылабыз, жетекчиликтен талап кылабыз. Ошол эле убакта мен студенттер менен жолукканда көбүнчө айтам, ошол эле убакта студенттер тарабынан дагы ошол мына академиялык чындыктын негизги багыттары кармалбаган убакыты болот да. Мен аны билесиздер өзүңүздөр, сиздерге да айтам. Баягы паракорлук бар деп эле сиздер өзүңүздөр отура бербестен ошо менен күрөшүш керек. Паракорлук менен күрөшүп эң негизги эле нерсеси бул жакшы окуш керек. Ушул жылдын февраль айында аталган борбор тарабынан студенттер арасында академиялык чындык, сапаттуу билим алуу тууралуу мыкты жазылган дил баяндарга сынак жарыяланган. Мындан сырткары жакында эле борбордогу волонтерлор тарабынан студенттерге илимий макаланы жазуу эрежелери боюнча тренинг өткөрүлүп, жыйынтыгында студенттердин аз да болсо илимге кызыгуусу жаралды. Университеттин ректору профессор Абидов Абдыкадыр Омарович интеллект өнүктүрүү борборунун билим алуучулары менен болгон жолугушуусунда келечек жаштардын колунда экендигин белгилеп, аларга жакшы билим алуулары керектигин айтты. 2018 жылдын ошол 29 сентябрынан
команданын түзүүнүн ролу жана өзгөчөлүктөрү деген аттуу семинарга катышып студенттер өздөрү бир аз өзүн жогорулатты десек болот. Андан 2018 жылдын октябрынан баштап 2018 жылдын ноябрынын ушу баштарында толугу менен ушул биринчи төртүнчү курстардын арасында ушул академиялык чындык дегенди кандай түшүнөбүз, студенттердин укуктары, плагиат дегендерди кандай түшүнөбүз деген негизде биз мындай сурамжылоо жүргүзгөнбүз. Сурамжылоонун жыйынтыктарын чыгардык, коррупцияга жол бербешибиз керек деген ушундай бүт факультеттердин арасында жүргүзгөнбүз. Өнүктүрүү борбор тарабынан жарыяланган сынактын жыйынтыгы чыгарылып, сынактын жеңүүчүлөрүнө байгелер тапшырылды. Эң мыкты жазылып, социалдык тармактарда эң көп жакты белгисин топтогон үчүн биринчи орунду технология жана жаратылышты пайдалануу факультетинин төртүнчү курсунун студенти Максидинов Маратбек жана архитектура жана курулуш факультетинин үчүнчү курсунун студенти Ибраимов Бектур камсыз кылышты. Ал эми экинчи орунга кибернетика жана маалымат технологиялар факультетинин экинчи курсунун студенти Келди Мурат кызы Мээрим, үчүнчү орунга технологиялык колледждин студенти Курманбекова Жыпара ээ болушту. Университеттин ректору Абидов Абдыкадыр Омарович университетте билим алып жатышкан мыкты жана коомдук иштерге активдүү катышкан студенттер менен жолугушуу өткөрдү. Жолугушуунун негизги максаты Ош технологиялык университетинде билим алып, өздөрүнүн лидерлик сапаттары менен башкаларга үлгү боло турган студенттерге илимде, карьерада, бизнесте жана башка тармактарда ийгиликке жетүүчү туура жолдорду көрсөтүп, туура багыт берүү болуп саналат. Жаштар коомдук түзүлүш, маданият, социалдаштыруу, мыйзамченеме, учурдагы коомдук тарбиялоо менен аныктала турган жаш өзгөчөлүгүнүн, социалдык абалынын жана башка социалдык психологиялык өзгөчөлүгү шарттарынын негизинде өзүнчө бөлүнүп турган социалдык демографиялык топтордун бири. Аларды коомдун келечеги үчүн сөзсүз түрдө ар бирибиз колубуздан келишинче туура тарбиялоого аракет кылышыбыз керек. Анткени келечекте коомдун куруучулары жаштар болуп эсептелет. Биз канчалык деңгээлде билим берип тарбияласак, биздин кыргыз элибиздин келечеги дал ошондой деңгээлден көз каранды болот. Мына өзүңүздөр телевизордон көрүп атасыздар. Основной ортодан российский каналдардан карасалар лидерлердин мектеби, лидерлердин азыр конкурсу болуп атат, мына жеңүүчүлөр аныкталды, 103 адам аныкталды. Ошо силерге окшогон жаштарда да. Эми ал жерде жаш силерден да чоңураак. Прям 18 жаштан баштап 35 жашка чейин ушундай жаштар 34 жашка чейинки жаштар ошо лидер болом. Ошо өзүм мамлекеттин өнүгүүсүнө салым кошом. Мен биздин сөз менен айтканда өзүмдүн баягы тең туштарыма караганда алдыдамын деген кыздар, балдар аракет кылып ошол мектептен өтүп атышат. Конечно, ал жерде мындай кичине менимче анча мынча жол көрсөтүү, сабак берүү деген нерселер да бар. Акыркы 10 жылда Кыргызстанда миграция багыты тездик менен күч алып, чет мамлекеттерге ар кандай максатта кеткен жарандардын саны арбыды. Алардын көпчүлүгү эмгекке жарандуу жарандар болгондуктан, алар сөзсүз миграция багытындагы маалыматтарга муктаж болушат. Ошол эле учурда жогорку жана орто окуу жайларында билим алып жатышкан студенттер окуусун кандайдыр бир себептерден улам сырттан окуу бөлүмүнө которуп кетип жаткан жаштар да көп. Аларга миграция тууралуу маалыматтар бул багыттагы кызматкерлер тарабынан берилди. Кененирээк кийинки материалда. Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн 2016-2020 жылдарда калктын улуттук маданиятын көтөрүү боюнча 2016 жылы 14 марттагы бекитилген токтомунун негизинде өкмөттүн алдындагы миграциялык кызмат мамлекеттин бардык жарандарын миграция чөйрөсүндөгү бардык маалыматтар менен кабардар кылууну максат кылган. Алардын эң негизгилери орто жана жогорку билим берүү мекемелери болуп, аталган кызматтын өкүлдөрү биздин окуу жайга келишти. Анткени турмуш тиричиликтин айынан же болбосо өз адистиги менен эмгек жолдорун башка өлкөдө улантууну каалагандар жана окуусун чет мамлекетте улантууну каалагандар дал ушул жаштар болуп саналат. Миграция кызматынын өкүлдөрү аларга мигранттын алгачкы кадамдары кандай болуусу керектигин айтышты. Информационный консультационный центр, алар ошо чаздар жөнүндө толук маалымат бере алат. Мисалы үчүн кайсыл частный агентство кайсыл мамлекетке ишке орноштура алат жана кандай тартипте дегенди айта кете берем. Жана ошондой эле частный агентство заинтересован ошолорду аркылуу кете турганда обязательно министерство юстициялардын каттоосу барбы? Регистрация болгонбу? Кыргызстанда эмгекке жарамдуу калктын 8% ашууну жумушсуз. Алардын катарын жыл сайын мектеп, орто жана жогорку окуу жайларын аяктаган 60 миңге чукул жаш адамдар да толуктайт.
Алардын көбү турмуш шартын айынан четтерге иштөөгө мажбур болушса, көпчүлүк жаштар башкалардай эле башка өлкөлөргө барып иштөөгө кызыккандар болуп саналат. Тилекке каршы башка өлкөгө барганда эле кучак жайып тосуп албоосу турган кеп. Кандай максатта болсо дагы башка өлкөгө барып алгандан кийин ошол өлкөнүн мыйзамдары менен жашоого мажбур болушат. Ошондуктан биринчи кезекте ар бир жаран ал өлкөгө барган максатын так аныктап ошого жараша аракет кылуусу керек. Эми биз эмнеге мындай болуп атат? Өткөндө мен февралдын башында келдим. Биздин кыргыздардыкы башталат март апрелде уже 4-5 курс, 5-5 курстар Турцияга барып иштеп келет элем, Россияга барып иштеп келет элем деп биздики уже башталат да. Кандай гана болбосун, ушул барып иштештин астында кетип аткан өлкөлөрдүн, республикалардын ушул жашоо турмушу мыйзамдары бүт бардыгын интернеттен окуп алыңыздар. Барганда эмне кылабыз? Барганда эмне кылабыз? Барганда эмне жейбиз? Эмнени жебейбиз? Кандай максатта кетип атасыңар? Баргандан кийин ички мыйзамдары ушул өлкөнүнкү кандай болот? Барганда мен биринчи очурда эмне кылышым керек? Учурда миллионго жакын Кыргызстандын эмгекке жарамдуу калкынын көпчүлүгү чет өлкө жарандыгын алып биротолоп туруп алып калышы өлкөдө дагы бир миграциялык проблеманы жаратууда. Кыргызстан базарларында соода кылып орто жана чакан бизнес ачып алган коңшу чет өлкөлүк жарандар арып баратышат. Ал эми Кыргызстандан чет жерге иштеп кеткендердин расмий маалыматтагыдан да 2-3 эсе көп. Азырынча эмгек мигранттары боюнча Кыргызстан өкмөтү Россия, Казакстан, Корея Республикасы менен эл аралык укуктук негизде иш алып барууда. Кыргызстан эгемендик алганы чет жердеги 25 миң этникалык кыргыздар көчүп келишкен, алардын 22 миңи Кыргызстан жарандыгын алышкан. Бизде ушул өкүлчүлүк дагы жок, биздин МВД-нын өкүлчүлүгү дагы жок, эч кандай биздин тышкы иштер министрлигинин посольство, консульствосу дагы жок жерлерде ушул диаспоранын өкүлдөрү менен иш алып барабыз. Ошол диаспоранын өкүлдөрү бизге кат жазышат, ушундай деген жаран ушундай болуп калды же ушундай. Биз ошолордун ичинде ошол каттын негизинде биз иш алып барабыз. Бул диаспоралардын ролу дагы аябай чоң болот. Ушул КГСМдин эң орчундуу иштеринин бири дагы ушул диаспоралар менен иш алып барат булар. Булардын өздөрүнүн положениеси бар. Ушунун негизинде иш алып барышат. Андан кийин жана мен айтып кетип коеюнбу, келишим түзбөй барып иштегендерге аябай кыйын болуп атат деп. Барасыз. Сиздин же паспортуңуз жок, же колуңузда келишимиңиз жок, эч кандай эч ким же Кыргызстандын мыйзамына, же Россиянын мыйзамына дал келтире албай анан отура беребиз. Миграция маселеси башка өлкөлөрдө демографиялык маселелерден улам келип чыгып жатат. Ал эми биздин өлкөдө демографиялык маселе келип чыга элек. Кандай болгон күндө да ар кандай себептер менен башка өлкөгө кеткен жарандарыбыз өз учурунда кайра өзүнүн өлкөсүнө кайтып келип жатышкан учурлар да абдан көп. Бүтүндөй дүйнө коомчулугун каптап жаткан миграциялык кризис кайсы бир учурда калыбына келүүсү толук мүмкүн. Ош технологиялык университетинде 2018 жылдын 14-17 май күндөрү Кыргыз Республикасынын Билим берүү жана Илим министрлиги атайын балдардын республикалык алтын түйүн инженердик техникалык академиясы жана ошондой эле Кыргыз Республикасынын интеллектуалдык менчик жана инновация мамлекеттик кызматы менен биргеликте уюштурган биз 21-чи кылымдын интеллектуалдарыбыз аттуу эл аралык сынак жарыяланган. Ал сынакка 180 ашуун илимий изилдөө жана ойлоп табуу долбоорлору, экспонаттар, моделдер сунушталып, 5 номинацияда коргоого коюлган. Кененирээк кийинки материалда. Билим алуунун эрте кечи жок. Ошол эле учурда ар кандай ойлоп табуу дагы жаш куракты эсепке албайт. Жыл сайын сатып айланган биз 21-чи кылымдын интеллектуалдарыбыз деп аталган жаш ойлоп табуучулардын кароо сынагы бул жылы дагы өткөрүлүп, илимге, техникага кызыккан мектеп окуучуларынын катары толукталды. Бул жылы дагы область боюнча орто мектептерде билим алып жатышкан ар кандай курактагы балдар катышып, алардын ар бири өздөрү жасаган эмгектерин көргөзмөгө коюшту. Ал эми бул иш чаранын негизги максаты учурдагы муунду туура тарбиялап, илимге кызыккан ар бир окуучуга багыт берип, аларды мыкты билим алууларына шарт түзүү болуп саналат. Бул менин оюмча 100 адамдан бирөө экөө эле берилип мындай жөнүндө. Ошон үчүн сиздер ошол Кудай берген нерсени сакташыңар керек, таштабашыңар керек. Анан мен мест алып атым деп эле таштап койбош керек. Багымды жолуп айтам, мындай жөндөм саналган эле адамдарга берилет да. Ошон үчүн силер мында бияка барып кайра ошол өзүңөргө берген Кудайдын нерсесин көбөйтүп сактап иштешиңер керек.
Анан эм көбүнчө техникалык боюнча жасалат. Туура техникалык боюнча жасалыш керек. Көп нерселер биздин Кыргызстанга пайда келтире турган нерсе экен. Көргөзмөгө коюлган окуучулардын эмгектеринин арасында келечекте жалпы адамзаттын күнүмдүк жашоо тиричилигинен тартып, чоң илимий иштерге түрткү берүүчү ар кандай иштелмелер бар. Энергетикага, байланыш тармагына, курулушка, автоунаага байланышкан ар кандай эмгектер биздин бүгүнкү кыргыз коомунун жаштары келечекте дүйнөлүк деңгээлдеги улуу ачылыштардын ээлери болот деген зор ишенимди жаратпай койбойт. Ошол үчүн балдарым үчүн аябай жакын. Эми илимий тармакка караганда анча мынча мен карап чыктым. Аябай жакшы задумкалар бар экен орусча айтканда. Ушул жерге өстүп кетсек, балдарга биз багыт берсек, жардам берсек, анда Кыргызстандын экономикасына биз чоң салым кошо берет. Мына силерге бир мисал келтире кетейин. Кыргызстан жылына 15 миллиард сомдон ашык акчага дары дармек сатып алат. Ошону өзүңөрдөн өстүрсөңөр мисалы мына өзгөн деп айтып коеюн. Жанагы ак кодол деген бир чөп бар, кучала деген чөптөр бар. Ушуну өстүрүп технология иштеп чыгарып көбөйтсөңөр канча пайда алып келесиңер, канча дардарып алып келесиңер. Себеби буларга азыр Кытай кызып атат, Америка кызып атат, чет мамлекеттин баардыгы кызып атат. Себеби жана табигый жол менен өстүрүлүп алынган дары дармек чөптөргө азыр талап, суроо талап көп аябай. Бул дагы бир багыт. Олимпиадаларга катышып жүргөн мурдагы жылы өткөрүлгөн 2018 жылда ошо Оштоодон төртүнчү номинация боюнча биринчи орунду алып, республикалык турга өтүп, ал жерде экинчи орунду алдым. Быйыл 2019 жылы Бишкекте өткөрүлгөн Карабас Нака группа менен катышып, байгерлүү орундарга ээлеп келдик. Ош технологиялык университети техникал багыттагы окуу жай болгондуктан бул иш чара жыл сайын ушул окуу жайда өткөрүлүп, калыстар тобунун курамында университеттин профессордук окутуучулук жамаатынан да калысты кылышат. Ал эми жалпы эмгек жамаат бул иш чаранын өтүшүнө бардык шарттарды түзүп берип, жогорку деңгээлде өтүшүнө көмөктөштү. Окуу жайдын ректору профессор Абдыкадыр Абедов калыстар тобунун чечими менен мыкты деп табылган жаш ойлоп табуучуларды жана мугалимдерине куттуктоо сөздөрүн айтып, окуу жайдын баалуу белектерин жана ардак баракчаларын тапшырды. Ош билим берүү институту бардык орто мектептин мугалимдеринин квалификациясын жогорулатуу максатында билим берет. Андан сырткары атайын мугалимдер үчүн кыска мөөнөттүү окуу курстарын уюштуруп, мугалимдердин билим деңгээлин заман талабына ылайык өркүндөтүүсүнө шарт түзүп берет. Бул жолу биздин Ош технологиялык университетинде атайын Ош облусунда информатика багыты боюнча билим берген бардык мугалимдер үчүн семинар, тренинг өткөрүштү. Кененирээк кийинки материалда. Информатика термини баарына мурда маалыматты жана анын касиеттерин жаратылыштагы, коомдогу, техникадагы маалыматтык процесстерде маалыматты берүүнүн, топтоонун, иштетүүнүн жана таркатуунун жолдорун жана башка көп маселелерди математикалык жана техникалык каражаттарды колдонуу менен изилдөөчү илимий багыттардын жыйынтысын билдирет. Батыш өлкөлөрүндө билимдердин бул областын компьютер тууралуу илим деп айтышат. Эгемендүүлүктү алган күндөн баштап биздин өлкөнүн жашоосуна активдүү кирип келген бул багыт биздин коомдун бардык катмарынан талап кылынуучу процесс болуп калды. Ошондуктан атайын билим алышып, ал билимди өркүндөтүүнү да колго алып жатышат. Семинар тренингке катышуучулардын талабы ушунчалык күчтүү болгондуктан, катышуучу мугалимдердин саны 80-90 мугалимге жетип кеткендиктен, биздин Ош билим берүү институтунда кабинетибиздин тардыгына байланыштуу мына Ош технологиялык университетинин мультимедиалык аудиториясын суранып, ушулар менен келишим түзүлүп, ошонун негизинде ушул Ош технологиялык университетинин чоң компьютердик аудиториясында сабактар өткөрүлдү. Кабинетте аябай жакшы шарттар болду. Интернет тынымсыз иштеп, токтоосуз иштеп, мугалимдердин талаптары толук канааттандырылды. Биздин бүгүнкү өткөн сабактарыбыз мугалимдерге аябай чоң кызыкчылыктарын жаратты. Мындан кийин дагы бул андан ары улантылып, дагы ушундай семинарлардын көп-көп болушун суранышты. Реалдуу дүйнө тууралуу жаңы билимдерди алуу жана аларды системалаштыруу менен байланышкан адам ишмердигинин областын илим деп айтабыз. Ал эми материалдык жана рухий баалуулуктарды түзүү жана пайдалануу процессинде ушул илимдерди реализациялоо менен байланышкан адам ишмердигинин башка областын технология дейбиз. Илим технологиянын өнүгүшүнө алып келет. Технология болсо илимдин өнүгүшүнө түрткү берет. Анын жетишкендиктерин ишке ашырат. Информатиканын илим болуп калыптанышынан тартып, маалыматтык технология дагы өз кезегинде негизги орунда турат.
3 күндік семинар тренинг орто мектептин мугалимдери билимдерин гана өркөндөтпөстөн, маалымат айдыңындагы бүгүнкү күндөгү жаңылыктарга да ээ болушту. Ушул семинар тренингди уккандан эле өтө кубанычта болуп, ушул жерге жетүүгө өтө талпынып, Кудай насип кылган экен, жетип келдик. Бул тренинг өзү мына быйыл 19-жыл айлак аймактарын өнүктүрүү жана санаа өптөштүрүү жылына өтө дал келди десем болот. Бул жерде өтүлгөн сабактар айрыкча ушул онлайн сервис түрүндө болгондуктан бул өтө кызыктуу, мага окшогон бүт эле мугалимдерге жакшы билим калтырды десем болот. Биз бир гана бул жерден жөн гана билим алып калбастан ага ушул жердин сертификатын жана ошондой эле ошол билимдерибизди кайрадан бышыкташ үчүн биз жакшы бир дисктерге ээ болдук десем болот. Бул биз үчүн өтө чоң жаңылык да. Семинар тренингке катышкан мугалимдер биздин окуу жайдын материалдык техникалык базасы менен таанышып чыгышкан соң, университет тууралуу өздөрү кызыккан бардык маалыматтарга ээ болушту. Окуу жайдын ректору профессор Абитов Абдыкадыр Омарович мугалимдер менен жолугушуп, мындан ары да университет орто мектептер менен тыгыз байланышта иш алып баруусуна токтолду. Кыргыз элинин ассамблеясы Кыргызстандын элин түзгөн этностордун улуттук кызыкчылыгын көздөгөн коомдук уюм. 1994-жылы 21-22 январда Бишкек шаарында өткөн Кыргызстан элинин биринчи курултайында уюшулган. Кыргыз элинин ассамблеясынын курамында 2003-жылдын 1 январына карата 29 улуттук маданий борбор жана ошондой эле коомдук бирикмелер бар. Кененирээк кийинки материалда. 1994-жылы Кыргызстан элинин ассамблеясы түзүлгөн учурдан тартып Кыргызстандын элинин жарандык биригүү процессине оң таасирин тийгизип келе жатат. Бүгүнкү күндө ассамблея Кыргызстандын элинин биримдигин чыңдоо маселелери боюнча мамлекеттик органдар менен этномаданий борборлордун өз ара аракеттенүүсү боюнча консультациялык кеңешүүчү орган болуп калды. Ассамблея өлкөбүздө жашаган этностордун маданиятын сактоодо жана өнүктүрүүдө маанилүү роль ойнойт. Жаңы шарттарды эске алганда ассамблеяны өз алдынча уюм катары реформалоо гана эмес, анын мамлекеттик, аймактык жана жергиликтүү деңгээлде этностук көп түрдүүлүктү натыйжалуу башкаруунун калыптанып бара жаткан системасындагы ордун жана ролун белгилеп кетүү зарыл. Бүгүн билесиңер, биздин урматтуу президентибиздин демилгеси менен алтышын жарлыгы менен мына өткөн жылы дагы региондорду өнүктүрүү жылы деп жарыяланып, быйылкы жылга мына кайра ушул иштерди улантайлы деп региондордун өнүктүрүү жылы, анан ошо санариптештирүү жылы деп белгиленди. Мен бул жерде мына бардык улуттардын өкүлдөрүн көрүп атам, айрыкча мына жаштарды. Бүгүн ушул жаштарга шарт түзүлө турган, жаштарга келечекке карай бир кадам таштай турган бир иш чаралар аткарыла турган жыл болушу керек. Биз билесиңер, мына биз өткөн жылы дагы, быйылкы жыл дагы бир топ кошуна мамлекеттер менен саясий, маданий, экономикалык багытта бир топ жылыштар болуп атат. Кыргыз жараны деген жаңы жарандык бирдейликти калыптандырууга көмөктөшүү Кыргызстан элинин ассамблеясынын ишинин негизги идеясы жана маңызы болуп калууга тийиш. Биздин максат этностук таандыгына карабастан, кыргыз мамлекеттүүлүгүн чыңдоого жана мекенибиздин өнүгүшүнө өзүнүн салымын кошо турган, өзүнүн өлкөсүнүн чыныгы патриоту болуп, анын тарыхын, тилин жана маданиятын урматтаган Кыргыз Республикасынын жарандарынын санын көбөйтүү болуп саналат. Сарамжалды той тамашаны өткөрүү, сарамжалды кечелерди өткөрүү, сарамжалды өлүм житимди өткөрүү ушул маселе биздин областта көтөрүлгөн эле. Кийинки мезгилде эмнегедир бул маселеге жакшы көңүл бөлүнбөй соргундап баратканы бизди өкүндүрөт. Облусубуздан жана шаарыбыздан улуттар аралык байланышта бекемдөө саясаты максатында ата бабаларыбыздан келе жаткан салт боюнча улут арасында бир бирине кыз берип, кыз алуу традициясы уланып келүүдө. Кыргызстан элдеринин ассамблеясынын алкагында түзүлгөн ар бир улуттук маданий борборлордо өздүк көркөм чыгармачыл жамааттар уюштурулган. Кыргызстанда улуттар аралык ынтымакташтыкты сактап, аны өркүндөтүүдө улуттук маданий борборлор өзгөчө маанилүү роль ойноодо. Алардын иш аракеттери мамлекет тарабынан ар тараптан колдоого алынган. Ассамблея үчүн 1994-жылы 26 сентябрда Бишкек шаарында достук үйү ачылган. Сиздер менен Оштулун жаштык телестудиясы болду. Мен сиздер менен кийинки аптанын ушул мүнөттөрүнө кездешем. Кайрадан эфир аркылуу көрүшкөнчө аман болуңуздар.